Төлөгөн Андашев менен болгон интервью боюнча видео Кыргызстандан бир видео жөнөтөт бизге. Баягы Төлөгөн Андашев менен болгон маектин тескери жагы экен да. Айтылак алдыңыз а? Алдым. Төлөгөнгө апарып берип коесуз. Кыргызстанга минип чыгып кеткен машиналарды уже бияктан төлөгөндө эч кандай возможность калбаптыр. Банк баары бир машиналарды алып кетет экен деп элдим. Бүт баары платежка төлөп атты. Дагы ушуга ишенип качышты. Айылдар карыздарын төлөп берди мунун. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарында мекендештер. Барыңыздарга кутман кеч. Уже Москвада кеч кирип калды. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле аппак кар жаап койгон. Туугандар, видеонун баштарынын астында эле сиздерге айтып коеюн, жолдо өтө абайлаңыздар, жол тайгак болуп атат азыр. Азыркы учурда ошо кээ бирки балдарды өзүбүздүн кыргыз мекендеш жигиттерди көрүп атам. Баягы машиналар менен ары бери повороттордон чыкканда ручник тартып жага калып эме кылып атышат. Өтө сак болуңуздар, дистанцияны кармаңыздар. Анан туугандар, бул видео эмне тууралуу? Бул видео биз ошо биздин каналга чыккан Төлөгөн Андашев менен болгон интервью боюнча видео, кичине кыскача өзүмдүн ой пикиримди айта кетейин дедим. Ал видеодо мен чисто спонтанно эле барып жолугуп калгам Төлөгөн Андашев менен. Биздин бул жакта байкелерибиз чакырган экен, ошо интервью алабыз деп. Ошол жака мен видео тартып бергени барып калып эле ошол жерден жолугуп сүйлөшүп отуруп калдык. Анан туугандар, бул жакта ылдыйда бизге көптөгөн чалуулар болуп атат. Көптөгөн адамдар экинчи тарапта тартпайсыңарбы, эмне кылып атасыңар, бир эле тарапты Төлөгөндү жактап кеттиңер, Төлөгөндүн адамы окшойт деген да сөздөр болуп атат туугандар. Барыңыздарга айтып коеюн, мен ал Төлөгөн Андашев менен эч кандай тааныштыгым жок. Мен ошол видео тартылып аткан жерден эле таанышып калганбыз. Анан мындай аласа бересем жок, кадимки эле адам катары мындай сүйлөшүп отурдук. Туугандар, бул жакта азыр экинчи тараптан дагы көптөгөн чалуулар болду бизге. Биз ушундай тартылабыз, биз дагы өзүбүздүн бир чындыгыбызды айтабыз деген балдар дагы болду. 5-6 адам чалды мага, өзүмдүн ошо номерим YouTube'да бар. Ошол адамдар эртең жолугабыз, бүгүн өзү кечинде жолугушубуз керек эле. Тилекке каршы алардын жумушу чыгып калдыбы, эмне болуп калды билбейм. Ал адамдар менен жолуга албай калдык. Ошого туугандар, бул жакта өзүм жалгыз видео тартып атам азыр. Анан бул жакта маалыматтар боюнча бир байке Кыргызстандан бир видео жөнөтөт бизге. Ошол биздин байкелерге жиберет. Ошол видеону бул жака коюп коеюн, ошону до конца угуңуздар туугандар. Ал жакта баягы бүт ошо баягы Төлөгөн Андашев менен болгон маектин тескери жагы экен да. Видеону коюп коем, ошону до конца аягына чейин көрүңүздөр. Мага төлөгөн. Рубль калтырып, валютада. Мага Айтылакка берип жүрдүм. Айтылакка алдыңыз а? Алдым. Төлөгөнгө апарып берип коесуз. Кудай каласа. Платежка кабалдыкын берип жүрдүм. Элдер минип качып чыгып кетти Кыргызстанга деп атпайбы, 28 адам депчи. Ошолорду Кыргызстанга өзү качырган. Мына мен укканмын лично. Мен айтпайын дедим эле. Анын жанында жүргөн бир бала бар, анын да атын айтпай эле коеюн. Ошол экөө лично менин машинамда отуруп сүйлөшкөн укканмын. Каерден качырабыз, каяка жөнөтөбүз машиналарды, эмеге Казакстанга кирип, Актөбөдөн дармайбызбы дешип. Анан элдерди группадан Кыргызстанга минип чыгып кеткен машиналарды уже бияктан төлөгөндө эч кандай возможность калбаптыр. Банк баары бир машиналарды алып кетет экен деп элдим этип туруп, анан элдин баары минип чыгып кеткенден кийин анан ушундай кылып алабыз деп план кылып жүргөн өздөрү булар. Анан бул бир да, экинчиси ал элдер минип кетип калып, ошолордун айынан мен ушундай болуп калдым деп атпайбы? Бир план, өзүнүн планы болгон бул. Элдер бүт минип чыгып кетип атканда да үн чыккан жок, бир дагы эчтеке деген жок. Анан границада деле бар эме бар да, ичине тыйын берип өтүштү да деп айтпайсыңарбы? Границадан жөн эле коюп берет, кадимкидей эле 1 сом жөгүп өтөсүң, как положено эл катары элечи. Анан элдердин баарын чыгарып туруп бул өзүнө арыз жазганга оңой болуп калды да. Буга чейин далил жок эле да, буга эмне деп жазат эле? Элдердин бири кеткен жок, качкан жок, убагында бүт баары платежка төлөп атты. Анан эмне деп жазат эле бул элдерге? Анан ошентип качырды дагы. Элдер качып бияка машиналарды минип келгенден кийин ушинтип машиналарды минип качып кетишип, мен төлөй албай калдым деп өзүнө арыз жазганга бир ход ачты да бул. Аны элдер ишенип, ошондо дагы ушуга ишенип качышты. Айылдар карыздарын төлөп берди мунун. Айткан условиясында иштеп атты. Бирок Кесак өзүнөн кетти башы. Контролдоп караган жок. Ар жерде эле бой без права эле болсо ояка барат. Дубайга барат, Таиландка барат. Же бир өзү бойго түшпөгөндөн кийин буга бойго ток барбы билбейсиң. Барып алып ошол жерде жүрдү. Анан ушу кичине зал кылып алып эле залдын балдарына тийишпек эле, мен залдын балдарын ортого лично кошпойм, алар мага бир тууган болуп калганда. Эми ошо залдын балдарына барып жабышып атат окшойт да вроде булчу. Залдын балдарына эч ким кошкон жок. Залга барсам чыкпай койду деп айтып атат тиякта балдарчы. Залдын балдарын эч ким кошкон жок да бу жерге. Алар эч ким илештирген деле жок бул жерге. Анан
Аны дагы сөздү бурмалап сүйлөп атпайсыңар. Жөн түз сүйлө. Эркексиң любой адамды ачык сүйлөш керек деп өзүң айтып атасың. Ачык сүйлө Төлөгөн. Вот ушундай сен өзүң канча көп эле адамды какшатып койдуң да. Көп адам какшады сенен. Канча адамды наглый алып коюп жүрдүң. Машинаңы эшигинин алдына апарып, сага көзүм жетпей калды, же платежка төлөбөй эле коеюн, лучше машинаңы эле ал. Элдин баарыныкын алдырып алып коюп атасың. Машинаңы ал деп апарган адамдын машинасын дагы албай, кайрага Дагестанды чакырып келип, анын үстүнөн 100 000 бересиң, андан кийин машинаны алабыз деп, бир Дагестанды салып коюп өзүң качып кеткенсиң. Анан кийин аны мен ким кылды, ушулган уят батаңдай кишиге Дагестанды чакырып келип, кыргызсың го, мына кыргызча келип экөөң чечишип албайт белең деп мен айтканда, мен өлүп кетейин ташта, мен чакырган жокмун. Мына компьютерде отурган кыз чакырып коюптур дегенсиң, билесиңби? Компьютериңдагы кызга кирсем, мен не кылайын чакыр, мен жаңы ишке келдим, бул Дагестандарды тааныбайм, өлүп кетейин, ким айтып атат, Төлөгөн Байкушун tutабы деди. Ооба десем, анткени мен өзү чакырды го бу жерде туруп алып, ал кыз ошентти сен өзүңө. Ошо колуңда иштеп аткан кызды деле сен элге жаман көргөзүп коюп атпадыңбы? Ошол маалда. Андан кийин азыр айтып атасың, эч кимди алып келген жокмун, мынткен жокмун деп. Анан чечен меченди алып келе албадың. Эми Дагестандын деле бир колунан бир тузугураак иш келгенин бир сал далилерагын алып келсең да бир жөн. Бир аяктагы эле бир токпосорларды алып келип алдың да. Жаларың колунан эч нерсе келбейт. Келе турган нормальный достойный адам менен жүргөнүңдө сен көп адамды сыздатат элеңсиң. Анан дагы жакшы достойный адамдар болбой калды. Достойный адамдар сени менен жүрбөйт дагы да бирокчу. Шуну бир эстеп койгун да. Анан дагы ким өз оюн билдире турган болсо, баягы жабырлануучу тараптар биздин номерлерибиз ушу YouTube'да болот. Байланышып айтсаңыздар, бир жерден жолугуп сиздердин да өз ой пикирлериңиздерди укканга даярбыз. Барыңыздарга ассалам алейкум, жолдо абайлаңыздар.